Голден Делишес сары алмасы, американский алма, өтө сахарный болот экен и анан мындай сатылуусу жакшы болот. Экинчи алма бул Ред Чиф алмасы, баягы Стар Кримсондун предшественниги, кийинки поколениясы. Кара кочкул, кыпкызыл болот, базарбап, өтө жакшы сатылат. Анан Гренни Смит деген алма көкмөк болот, өзү да жапжашыл. Сибирде өтө эң сатылган эки алманын бири ушул. Араб мамлекеттери сүйүп жеген Пинк Леди. Булар зимний алмалар. Криспинг жайкы алма, кышка да сакталат. Эрли Женева, Гала Маст. Бул Кыргызстан боюнча чечилген сорттор, туугандар. Эртеге көчөтканага барганда ушуну сурайсыңар, ушундай алма барбы деп. Алмуруттан Вильямс, Конференция, Форел. Үч алмурут: Слива, Анжелино, Стенли, Венгерка. Гиластын өтө сонун сорттору: Кордия, Регина, Саммит, Лапенс, Сифхарт. Ушул беш сорт. Биг Банг деген жыңалаш шаптоолу жазылат, шабдалынын нектариндери. Орион, Венус, Экстрим Кенди деген сорт түктүү, Трансфалия, Экстрим Жулай, Свит Дрим. Базар мына доллорду тааныгандай тааныйт муну. Жашылча сатуучу магазиндер дагы, оптовиктер дагы муну доллорду тааныгандай тааныйт да. Сенин шабдалыңдын аты эмне десе, Трансвалия десем, канча тонна бар дейт сразу. Ошондой сорттор булар. Малина болсо Полка, Полана, Маравелла. Үч сорту жазгыла. Анан карагат отургузгула, туугандарым. Карагат, карагаттын килосы 5 кило алмага барабар болот. 1 кило карагат 1 гектардан 20 тонна берет. 5 миллион сом зарабатывать этип атат Ысык Көлдө, Жети Өгүздө кишилер 1 гектар карагат. Тисел, Тибен, Черный капитан, Ахмади деген сорту, анан Сирит. Эки сорт: Ахмади, Сирит, миндаль. Президентский, Ферагнес, Фердуэл. Колу менен чагыла турган, кылычтай болгон, узун узун болот. Базарда 500 сом, 400 сом баасы.